1926 жылы 2 ноябрда Кыргызстандын тарыхында алгачкы жолу Молдогазы Токтобаевдин Кайгылуу Какей аттуу драмасы коюлган. Бул чоң жаңылык кыргыз элинин көптөн күткөн күнү эле. Андан бери кылым убакыт өтүп, бул маанилүү датаны өлкөбүздө маданият кызматкерлеринин майрамы катары белгиленип келет. Андан сырткары 2016-2017 жылдары Катар менен маданиятка байланышкандыктан бул тармакта бир топ өзгөрүүлөр болду. Атай кетсек, өткөн жылы жогорку деңгээлдеги 2 дүйнөлүк көчмөндөр оюну жана этнофестивалдар өткөрүлгөн иш-чаралар кыргыз элинин улуу маданиятын, тарыхын даңазалап, дүйнө элин суктандырды. Ал эми Ош шаарында да айтаарлык иштер жүргүзүлүп, быйылкы жылда Ош улуттук драма театры белгиленген иш планды артыкчылыгы менен аткарып, мыкты спектакльдерди жарата алган. Жыл бою 3 спектакль чыгарышыбыз керек эле, бирок биз 1-чи, 2-чи, 3-чү кварталда эле театр 4 спектакль чыгарып койдук да. Биринчи эле кварталда биз биринчи экинчи кварталда 2 спектакль чыгардык. Омор Хаямдын Урубайлеринин негизинде 1 спектакль жараттык. Режиссеру Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Солтобай Кулбаев. Экинчиси Абдыгуловдун Абайла деген спектакли. Муну койгон режиссер өзүбүздүн эле режиссер коюучубуз Абдиразаков деген бала койду. Ошондой эле драматург Жеңишгүл Өзүбекованын Мен сенин жалгызыңмын Султан Раевдин илегилек спектакли 25 октябрдан тарта шаардыктарга тартууланууда. Андан сырткары Ош шаарынын маданий өнүгүүсүнө мамлекет тарабынан да жакшы көңүл бурулуп, жемиштүү жумуштар жасалды дейт Ош шаардык маданият башкармалыгынын башчысы Топчубай Доспаев. Ош шаарына элдин дагы назары түшүп атат. Чет элден дагы айрыкча өзүбүздүн ушул карапайым элдин дагы Ош шаарына болгон көңүл буруусу, Ош шаарын маданий борбор катары республика боюнча тааный баштады да. Буга биз ушул быйылкы ушу 3 жылдан бери өткөрүп аткан иш чаралар күбө. Эгерде Ош пирим деген лакамды алган болсо, кийинки кездерде маданий борбор Ош ордолу Ош деп ушундай сөздөр биз атайын айтпасак деле элдин оозунда сөз болуп атат. Ош шаарындагы маданий жетишкендиктердин бири катары жакында эле Кыргызстан менен Өзбекстандын чек аралары ачылып, эки өлкө алакалары бекемделип, ал арада маданий кызматташтыкта бир топ алдыга жылды десек болот. Мисал катары Борбор калаабызда Өзбекстандын маданият күндөрү белгиленип, эки өлкөнүн маданият тармагынын өкүлдөрү концерттик программаларын тартуулашты. Ал эми бүгүнкү күндө актриса Айжан Акылбекова Аалам аял аарулук аталыштагы Элечек жумалыгын демилгелеп, Кыргызстанда, Орусияда флешмоб өткөрүүдө. Максаты кыргыз аялдарынын кийинүү маданиятын жайылтуу жана кооздук чагылдыруу. Демилгечини колдогон кыргыз аялдары улуттук кийимдерди даңазалоону колго алып, жер жерлерде жүрүштөрдү уюштурууда. Улуттун өзгөчөлүгү маданиятында дегендей, кыргыз элинин улуу маданиятын өнүктүрүү өнөр адамдарынын колунда. Аларды кесиптик майрамы менен куттуктап, талыкпас эмгек, чыгармачылык эргүү каалайбыз.